Бүгүн буюрса биз 10 күн болдук, жыргап эле уктап жатабыз. Эң эрте турганыбыз саат 10 болуп атат. Бизден эрте туруп, Исмайра менен Байтур экөө мектепке кетишет. Алар келгичекте туруп, үйлөрдү жыйнамыш этебиз. Мага көбүнчө ушинтип балдарым жардам беришет, бирок кээде какшатышат, урушабыз, талашабыз. Анан алар келгичекте каша жасап койдум, өзүм болсо койдун мойнун жеп бүтөйүн дедим. Анан үйдө нан калбай калыптыр, боорсок жасайын дедим. Кызым жардам берип атат, принцесса. Анан ушундай сонун печенье жасадым, кыздар. Рецепти: жумуртка, сахар, суу, майды кошуп аралаштырабыз. Сметанага соданы кошуп, гасить этип алабыз дагы, бир масса кылып аралаштырабыз. Унду эки бөлүккө бөлүп, камыр жууруйбуз, ушундай сонун камыр болот. Анан ушинтип тегеретип алып, жумуртканын сарысын сүйкөп, сахар менен себебиз дагы, духовкада 20-25 мүнөттө бышырабыз, жыты буркурайт. Менин Даня принцессама жакты. Ушундай воздушный сонун печенье болот.